үндөн да ылдам учууга аз эле убакыт калгандай. Азыр Лондондон Сиднейге бир күндө учуп барсаңыз, эми болгону 4 саатта жете алышыңыз мүмкүн. Европалык космос агенттиги саатына 6500 чакырым ылдамдыкта уча алган гибрид ракетанын моторун сыноочу долбоорго салына турган акыркы каражатты бөлүп берди. Эми асмандан жерге кайтабыз. Jaguar Land Rover'дин соңку изилдөөсү ар кандай жер шарттарында айдоочусу жүрө алган автоунааны жасап чыгууга жол ачышы мүмкүн. Камера, радар жана лазердүү сенсорлордун айкалышынан жаралган аппарат жолду адамдан да жакшы көрүп, ар кандай шартта өз маршрутун түзө алат. Үйүңүздө орун жетишсиз болсо, анда оңой жылган эмеректи көрүңүз. Media Lab технологиясын колдонуу менен түзүлгөн Ori жабдыгы бөлмөңүздөгү эмеректериңизди керектүү учурда, керектүү жерге жылдырып, сизге кенен мейкиндик түзүп бере алат. Тилекке каршы ал үйүңүздү чоңойта албайт.